Кытайдын келиндери экен, кытайдын келиндери. Чың Чың Сю, Сиң Цин Ся деген келиндери бар экен, ошолордон 2000 сом приз келди кытайдын келиндерине. «Мен машина айдайм» деген айымдар барбы, приз? Эже, сиз айдайсызбы? Сиз көрүнүп турасыз, керемет. Келиңизчи, сиз самолетто эле айдоочудай экенсиз эле, необычный стиль менен тойго келипсиз. Алтын эже, бийлеп келиңизчи бир жакшылап, эй, бийлеп, поехали. Келін болсаң миналатты, өмір берді сыйлағатты, әулет деген қинағатты, көргедесің сен еміз. Сен дайындайсың тамақ түйіп, қарамайсың қабақ түйіп, жүгіресің халат киіп, шыршағандай денеңіз. Болду, эже, болду. Экөөбүз ичип алып туруп ойлоп жүрүшпөсүн, жыргап. Атыңыз ким? Нуркан. Кияка ким болосуз? Тайжы. А, тайжы болосуз, керемет, алтын десе. Машина айдайсыз? Айдайм. Керемет. Не машина айдайсыз? Лексус. Кудай. Лексус 470. Керемет. Дагы барбы? Машина айдаган, могу эжеме окшогон, тайжеге окшогон айымдар. Приз. Кол көтөрбөй от алгысы келе бергиле бияка, экиге салып, бирге салып. Келиңдер. Бийле. Дагы барбы машина айдаган айымдар? Могу экөө Тико, Матис айдабайт экен. Адам. Дагы барбы машина айдаган айымдар? Эки. Машина айдаган айымдар 2,5, бир. 2,5, эки. Машина айдаган айымдар үч. Кыскасы, минтип, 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 минтип калып калдыңыздар. Анча мынчалар бар экен айдагандар. Эми өзүңүздөрдөн көрүңүздөр. Тойдо эми эч кимди эч ким тыйбайт. Тойдо тойдой болгон жакшы. Мына могу эжемдер жаркырап эле ачыгын эле турабы? Айдагандан уялбай, анан чыккандан уялып каласыздарбы, туурабы? Нормально айдап жүргөнөн айдап атам деп чыкты. Атыңыз ким? Замира. Замир эже, ким болосуз бияка? Аяш апа. Төрөгелди. Экөөнү тең. Ой, кудай, кудай мен урушуп кетчүдөй болот, экөө тең. Чын эле Тимир куда менен болот экен, дос турбайбы? Чын эле экөөнүн Аяш апасы. Не машина айдайсыз? Nissan Almera. Кай жылкы? 2003. Механика, автомат? Механик. Кудай, молодец, эже, керемет, керемет. Не машина айдайсыз? Одиссей. Молодец. Кай жылкы? 96. Рулю каякта? Кудай, могу рулун билбей жүр каягында. Оң. А, оң, пойдет. Бияка ким болосуз? Аяш апа. Керемет. Кимге? Экөөнү. Эле. Төрөгел. Төрөгел, бирөөсүн эле жок, эй, Төрөгел деген айдоо болсо. А, уже Lexus 470, а? Керемет. Цвети кандай, тайчы? Кара. Кара. Керемет. Ким болосуз бияка? Айтолкундун эжеси. Кай жаман шашылсыз го, кудайча. Мындай болуп калсын. Не машина айдайсыз? Степ. Степ айдайсызбы? Кудай, мен сизди Матис ушундай айдайм деп. Керемет. Кай жылкы? Жылын билбейт экен. А, жылын билбейсиз. Булам жүрсө болду. Керемет. Дөңгөлөгү барбы? Ооба. Болду. Пойдет. Ким болосуз? Жеңес. Кимдин? Айтолкун. Не машина айдайсыз? А, Шерба айдайсыз. Керемет. Кай жылкы? Ха, жылы жүрсө эле болду. Тара кудулдар айдап атпайбы, туугандар? Эркектер машина алганда өзүн сурап экен. Ой, бир орустан алдым. Орусум айдап алып туруп, алгам айдан эле. Аял кишиден алдым машинаны, аял кишиден. Мектепке, садикке эле айдап туруп, аял кишиден алдым деп өзү сурап атабыз го эркектер машина алып атканда. Ана жак кудулдар айтып атат. Нормальный акыл эси тунук эркекти шалдыратып коюп аткан аял машинага кантип гарантия бересиң дейт. Анан кийин жылын билбей атат, булар жүрсө болду. Мотору бар бекен машиналардын ичинде. Эми мындай кылалы эми, туугандар, атайын той ээлеринен белек бар экен, кудай буюрса, анан тарс эткен баары тамаша. Машина айдайт экенсиздер. Просто бизден сунуш түштү. Урматтуу тамадалар, биздин Токтогул ГАИлериненчи. ДТП көп болуп атат Токтогулда, бүт эле айымдар экен, ошолорго бир аз кулак кап койчу, айланайын. Знактарды билбейт экен. Светофорго барып кызыл жангандан баштап боёнуп баштайт экен, күзгүнү карап, тиги жашылды унутуп калып. Анан эми ошол жерден азыр знактарды айтабыз. Ким толук знакты билсе, канча миң беребиз? А, чамадан беребиз могул жерде. Гран-при 57 600кө кече оптом атайын алдырганбыз Дордойдон. Токтогулда могулар 60, 65 ушундай турат, кымбат. Ким биринчи толук атаса, келчи, карындаш. Мен деле знак билбейм, мен өзүм ашта. Могул жерден келиңиз, келиңиз. Азыр мындай кылалы: ким туура болсо, бир кадам таштап кете берсин. Түшүндүк? Могул жерде белек бар экен, кудай буюрса. Атыңыз ким? Замира. Замира эже, могул онлайн, онлайн алып берип атасың. Могул знак, туугандар, Ватсаптан, телефондон жазып жибергиле. Замира эже тааныш болсо, мондай знак болот, мондай эме болот депчи, тап билиңиздер болосуң. Могу кандай знак, мен деле билбейм. Главный запрещен. Главный запрещен деп. Кудай, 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 главный запрещен деп. Туп туруңуз, келиңиз. Ай, эжем каяка кетип калды? Тайжан, тайжо, өзгөчө приз бар, келе бериңиз. Кудай, 470терге знак деле көп керек жок. Келиңиз. Но не знак, не белги, жол белги? Жок болуш керек, биз көргөн эмеспиз, биз окуган. Байке, сизге ишенип, биякта уруп атат. Жок, эми мындай общий жашоодо көргөн эмессиз. Ондай негизи барбы знак? Я знак барбы өзү? Бар дейт. Жок, пойдет. Не знак? Запрещающий знак. Запрещающий знак кандай? Название. Название көргөн эмес сиз. Мындай карама каршыга запрещен го. Молодец, туура, карама каршыга. Молодец, кол чаап коюңуздар. Эмне баштайсың? Молодец, аширмадан коркпой, стресс чыга бериңиздер, туугандар. Правиланы билет экен. Бир кадам таштап коюңуз, тегиз тургула. Кийинки, могу не знак, приз? Билбейм не. Салмактуу көпүрө 6 тоннадан ашык жүктөгөнгө запрещен. Салмактуу көпүрө 6 тоннадан ашык жүктөгөнгө болбойт, туурабы? Молодец, бир кадам, молодец. Ой, керемет. Сиз? Ошондой эле. Кутулуп кетти. Макул, сизге бир кадам, кутулуп кетти. Керемет. Кийинкиси, бергел, бергел. Могу эжем бар вообще, эжем да кичине бүт эле запрещение эме экен. Эмне? Жок, эже, могул эмне? Могул эмне? Мындай знак жок дейт. Могул эмне? Запрещающий. Запрещающий. Бүт эле запрет, кызылдын баары эле тыюу салынган эме да негизи. Эмне деген знак? Жок, эмне деген знак? Запрещен. Артына прицепке. Молодец, кол чаптым. А, жок, грузовой. А, жок, алган эмес экен. Грузовойго запрещен, степ. Артынан эмес, вообще эле грузовойго запрещен. Молодец, эже, жылы бер, билет экенсиң, кара, степ, грузовой. Молодец, эми вообще нормально окуп тур. Кеттик эми, бул туугандар, эми атайын жеңелерге, машина айдаган жеңелерге Гүлнур жеңем түзүп чыгып туруш. Машина айдагандарга бир өзгөчө белек бергим келип атат. Могул эмне? Аме, эжем, кана? Эжем кана, кеттиби? Эже, келчи, может, утуп каласыз. Жок деп бериңиз. Эмне бул? Бияка бере бер, ойлоно берейин деп. Эмне знак? Кичине оңойлорун түзүп келбейт белеңиздер, кичине мына нормальныйлар. Остановка автобуса. Жок. Эмне знак? Автобусный полоса. Молодец, почти ушундай болуп калат, троллейбус, автобустун полосасы. Молодец, кол чаап коюңуздар. Бир дайыр, ой, ой, могу точно окуп тур, туугандар. Муногу эмне? Айланайын, мен билбеген знактарды көтөрүп кетсин да, өзүң интернеттен өзүң деле жакшы билбесең керек. Билесиңби? Кеттик. Могул эмне деген знак? Могу өзү көбүнчө шаарда деле жок, Токтогулда вообще эле жок. Шаарда деле жок, Бишкекте деле. Бизде жок дейт. Бизде өлмө деген жок дейт, бизде жок дейт. Эмне знак? Көчөдөн баратканда ошол жака бурулбай, оң жака бурула турган знак да, что запрещающий. Жок. Эмне знак? Көчөлөрдүн немеси, знагы. Көчөлөрдүн знагы болот, анан кийин баягы же тиги үйдүн знагы болмок беле? Түз кеткенде могу ортосунда могу кызыл өзү запрещающий знак да, ошо түз кеткенге. Каяк менен барыш керек? Мындайынан айланып. Ай, молодец, сиздики туура, жылай бериңиз. Сиздики да туура, жылай бериңиз. Кудай буюрса, алып келиңиз. Ала мына чамадан тапшырабыз азыр, кудай буюрса. Кудай, нелерди алып келгенсиз, эже, кылайын? Не бул? Мен деле билбейм, айланайын, мен деле билбейм, не бул? Кызыл болгондо өтүүгө запрещен. Кайсы? Жок, не? Светофорду көрүп атам. Светофордо эмес, жок, башка түрү дейт. Не бул, эже? Бул эми жана знактардын эле белгиси го да, X болуп турган, запрещен, бул жака, бул жака. Үчөө бирдей, туура эмес, туурабы? Алып бара бер, кийинкисин алып кел. Кудай, Россиядан келдиң сен, Россия правиласын көтөрүп келип алдың. Бул эмне деген зат? Прицепти сүйрөгөндө запрещен. Молодец, эже, ал жылкамсың, туура эле да башта. Туура эмес экен, калды, башка экен. Жок, туура эмес. Кайсы? Запрещающий знак, прицепти жүктөгөнгө. Жок, туура эмес. Кайсы? Эме, бул прицепти. Молодец, үчөөнүкү тең туура, молодец, ооба. Эми болду, сенге кереги жок. А толук мейли. Мына бул эмне деген знак? Бул көчкү эме, таш кулаган жерден айлап айдаш керек. Таш кулаган жерден быйтак айдаш керек. Жок, эмне деген знак? Скользкая дорога. Жок, эмне деген знак? Предупреждение бере турган знак, эме, таштап чекеси кум деген знак. Молодец, эже, кудайым, сиз окуп эле аткансыз го дагы, до сих пор деле. Молодец, могу ашырып айдаган. Алып келиңиз, болдубу? Алып келиңиз. Могу жеңем атайын ошо машина айдаган айымдарга белек берем дейт. Могу эжеге кол чаап коюңуздарчы, ашырып айдаган эжеге. Эже, жана бирок билет экенсиз, прицеп илгенге болбойт. Эртең ашырбай илип алып жүрө бербеңиз артынан. О, белектер сиздерге, могу чайнек сизге, кудача. Иштей, иштебей билбейм, үйдөн барып көрөсүз, короче.